Ассаламу алейкум, жылкы сүйүүчүлөр, урматтуу биздин мекендештер! Бүгүн Чүй областы, Жайыл району, Полтавка деген айылдан Актилек байкебиздин атын сатууга чыгарып жатыптыр. Ушуну көрсөтүп, чагылдырып, сиздерге маалыматын жеткиребиз. Видеого класс басып, каналга катталып туруңуздар. Моундай шоколад цвет экен же жууп койгон ошондой көрүнүп атабы. Актилек байке, эми катыгыраак айтпы, жаныбардын жашынан баштайлычы, маалымат айтыңыз эми. Жашы 4 асый бар. 4 асый, 7 жаш. Бунубуз барон. Боюн ошо 68-67ге чейин ала беришет. 1,68, 1,67. Бул кличкасы барбы? Кличкасы Турбо. Турба. Бул баягы жанагы баронго окшоп кетет экен, а, турба деп коет экенсиз. Бул жана ажикеде улактан эмне салдыңызбы, апардыңызбы? Апардым, салдым. Видеолор болуш керек сизде, а? Видеолор бар. Улакта видеолору бар. Негизи могу Актилек байкени баары жоңуздар эле таанысаңыз керек. Улакка аттарды да жакшы салат, жакшы таптайт мына. Бул жаныбарды эми аламанда деле чабылат, только аламан, а? Ооба. Торпок улак. Бул илим көбүнчө эле торпок улакка чабылат эми. Укам 5-5ке бул оор да. 5-5 эмес, только торпок улак, а? Өзүнө жараша го, жеңил го, бирок 5-5ке оорлук кылат. А, жаныбар мына. Көкүрөк десеңиз, көкүрөк, моюн. Бунун породасы кандай болуп калат? Породасы бул ошо абакан эле. Абакан, Россиядан алынган да? Буну өзү барондун баласы деп жүрүшкөн да. Жанагы ноокаттан чыккан барондун. Ноокат эмес, жанагы ошо хозяины ноокатына Бишкекте жүрдү го. Бишкектеги, болду, барондун. Баласы деген, анан эми оягын Алла билет. Короче, аттын турушу ошол. Турушу жаныбар жакшы экен. Буту, колдорунда кемчиликтер жокпу? Жок. Мына аркан кутунда, мына жагында, мына жагын турсаң, мына жагында кичине берчи бар, ошо эми улакта тебеленген да. О, так, минер жана сол буту. Мына жагын, мына бетинен бирөө, наркы бетинен бирөө тебеленген. Анан ана туяктын түбүнөн. Тебеленген эми, мейли, бул тебеленген ар бир атта болот эми, мода чыккан эле аттар да тебеленбей калбасачы. Мына көкүрөктүн кеңдиктери, ат аябай жоон экен. Бул ат азыр ошондо даяр болуп турабы жайда улактарга? Ооба, таяр. Эми улак деле бүтүп калды ошо, эртең бир улак бар Жалал Абадта. Одан башка улак түгөндү го дейм. Бунун Алып барып салдым да, кичине семизирактык кылып койду. Обедтен кийин ат чарчап калды. Мына көрүп атасыздар, негизи улагы жакшы. Улакта видеолор барбы? Мен видеонун аяк жагына коеюн. Улакта эки видеосу бар. Эки видео, аны- Эки видеосу бар. Ал бар экен байкебизден. Азыр мен алам дагы, видеонун аяк жагына коем, улакта жанагы көрсөткөн. Сорундары, жетишкендиктери кандай бул жаныбардын? Сорундары эми алса, бул кой эчки эле алды да акчалай. А так катта сорун ала элек. Чоң сорун ала элек. Кыйратылып деле чабылган жок да булчу. Бул хозяинин да ошо былтыр кичине чапты, мен муну ала элек деп өзүм бир эки жолу чапкам да. Мен ошо колдон колго өтүп, акыры эметип калган экен. Насип мен алгам. Мына байкебиз акыры колдон колго өтүп, насип кылып алган экен мына жаныбар. Бир эки ары бери бастырбайсызбы? Бастырып коюңуз бир. Эми көп деле ысыкта кыйнабай эле коюңуз, чаппай делечи. Эми ысыктын, мына жайдын күнү, көрүп атасыздар. Катта деле жүгүрөт бул эми. А, жаныбар. Көп чаппай эле коюңуз, негизи ысыкта аттарды чаптырбайын деп эле неме кылам. Болду, кайтара бериңиз. Байкебиз дагы кызып кетти окшойт. Негизи байкебиз Аттын үстүнө отурганда кызык, э? А, жаныбар мунусу катуу чуркайт экен. Болду, ысыкта. Мына жаныбар негизи ооздору бир аз айрылып кетти окшойт. Жаныбардын баасын кандай болот? Сүйлөшүү жолубу же айтасызбы? Баасы илим эми өтө кымбат деле койбойбуз. Эл таразалайт өзү. 8,5 миң. 8,5 миң доллар, а? Өзү 10 деп аттым эле көбүнө сурапчы. Өзүм деле жакшы пулга алгам. Болду мына. Аттын эми өзүнө жараша кулагы бар, колу таза. Жакшы ат экен мына. Мынчага бузулуп сузулбайт да бул. Өткөндө көрдүң го. Атты көп эле кыйнап коем атчы. Өтө калың ат негизи мына. Калың ат, көш вообще жайында да. Ажикеде дагы өткөндө Деген жок, азыр жууп койдум да эми, жууп койгон. Жууп койдуз а мына негизи. Секеде жүрөт. Тарта, тарта, көрдүм го которду.